Кыргызстанда акыркы аптада коронавирустун 15 учуру катталды. Бул тууралуу оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл департаментинен билдиришти. Маалыматка ылайык, Бишкекте 8, Ошто 4, Чүй облусунда 2 жана Ысык Көл облусунда 1 учур катталган. Учурда коронавирус боюнча эпидемиологиялык кырдаал туруктуу деп баалануда. Жеке менчик лабораторияларда калкка көрсөтүлүүчү лабораториялык кызматтардын баасы төмөндөтүлүүдө деп билдирет улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы. Маалыматка ылайык, УКМК карапайым калк үчүн көрсөтүлүүчү медициналык лабораториялык кызматтардагы баа саясатын жөнгө салуу боюнча жүргүзүлүп жаткан иш-чаралардын алкагында ири жеке менчик медициналык мекемелердин катышуусунда жолугушууларды өткөрдү. Аталган иш-чаралардын алкагында калкка көрсөтүлүүчү кызматтардын сапаты жана алардын баа саясаты талкууланып, жыйынтыгында 30%га чейин төмөндөтүүгө жетишилди. Алар Intelmed, Банецкий лабораториясы, Аквалаб, Евролаб, Кемотест, Экспресс Плюс, Медикана, Лазмед клиникасы, Гуман, Интерлаб, Интермедикал, Фарватер. Ал эми реагенттерди жеткирүүчүлөр кызматтардын баасын 15%га чейин төмөндөттү. Алар Unihelp, Lab Service, Кокомерен, Юрфа, Эльфарм, Медикс, Элес, Медцентр, Кейджи, Бихелс, Фарм, Эрай Фарм, Фарватер, Мейерчоп, Мирамед Жанако, Билайф, Медитек, Медипрогресс, Дайра Фарм сыяктуу бир катар жоопкерчилиги чектелген компаниялар. Мындан тышкары Юрфа жоопкерчилиги чектелген компаниясынын жетекчилиги текшерүү томографиясынан өтүү кызматын 20%га төмөндөттү. Томографиядан өтүү кызматынын баасын төмөндөтүү боюнча ушундай эле иш-чаралар калган жеке медициналык мекемелер менен да жүргүзүлмөкчү деп кошумчалашты УКМКдан. Муну менен катар лабораториялык изилдөөлөрдүн кеңири спектрин ошондой эле республика боюнча кабыл алуу пункттарынын эң көп санын эске алуу менен Intelmed Банецкий лабораториясы жоопкерчилиги чектелген компаниясы менен мамлекеттик медициналык мекемелерден дарыгерлердин жолдомосу боюнча келген бейтаптарга 50%га чейин жеңилдетилген кызматтарды көрсөтүү боюнча кулдашууга жетишилди. Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети лабораториялардын жана медициналык мекемелердин кызмат көрсөтүүлөрүнүн баасын жөнгө салууга, ошондой эле жеке медициналык уюмдардын кызмат көрсөтүүлөрүн пайдаланууга көмөк көрсөткөн мамлекеттик медициналык мекемелердин кызматкерлеринин ишин көзөмөлдөөнү күчөтүүгө багытталган иш-чараларды улантууда. Ош облусунун Өзгөн районундагы дээрлик 500 000 сомдук 5 гектар базар мамлекетке кайтарылды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Маалыматка ылайык, УКМК тарабынан сотко чейинки өндүрүштүн алкагында ыкчам издөө иш-чаралары жана тергөө амалдары жүргүзүлүп, натыйжада Өзгөн районунда иштеп жаткан базардын 5 гектар жер тилкеси жана 1000 чарчы метр административдик имараты менен бирге ыктыярдуу түрдө мамлекетке кайтарылды. Аталган объекттин базар баасы 470 миллион сомду түзөт. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Кыргыз Республикасынын сейсмология институтунун маалыматына ылайык, саат 12:22 Кыргыз Республикасынын аймагында МСК 64 шкаласына ылайык очогунда күчү 6 магнитудасына жеткен жер титирөө катталган. Жер титирөө Ысык Көл облусунун Ысык Көл районунун Чолпон Ата шаарында, Бостери, Ананева айылдарында 4.5 балл, Балыкчы шаарында 4 балл, Бишкек шаарында жана Ысык Көл облусунун Каракол шаарында, Тоң районунун Кажысай айылында, Жетигуз районунун Кумтор Gold Company ишканасынын аймагында 3.5 балга. Чолпон Ата шаарынын 35 чакырым түндүк батышка, Казакстан Республикасынын Алмата шаарынан 40 чакырым түштүккө, Кумтор Gold Company ишканасынын 150 чакырым түндүк батышка, Бишкек шаарынан 190 чакырым түндүккө чейин сезилген. Алдын ала маалымат боюнча жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок. Учурда жер-жерлерде тактоо иштери жүрүүдө. Учурда менталдык арифметика дүйнөгө кулачын жайып, географиясы абдан тездик менен кеңейүүдө. Анткени ал биздин келечегибиз болгон балдардын билим деңгээлин арттыруудагы эң мыкты усулдардын бири экендигин адистер белгилешет. Менталдык арифметиканын пайдалуу жактарын көргөн адистер, педагогтор, ата-энелер ага сөздүн түз маанисинде байланып калдык десе да болот. 4-чү класстын окуучусу Сакина Жумашева менталдык арифметика боюнча олимпиаданын катышуучусу. 12 тез эсептөөнүн негизинде түзүлгөн балдардын интеллектуалдык жөндөмдүүлүгүн өнүктүрүүчү усулду Сакина 1-чи классынан эле өздөштүрүп баштаган. Арифметика мага 2-чү классымда жакты. Ал необычный экен да.
Да, мен первый раз, когда услышала арифметика деген, ушундо сразу кызыгып калгам эле. Premium School интеллектуалдык окуу борборунун Ош шаарында чоң юбилейлик Этно Джаз 2024 юбилейлик олимпиадасы болуп өттү. Олимпиада 4 багытта: англис тили, орус тили, менталдык арифметика, бат окуу боюнча болду. Ош областы Ош шаарынан жалпы 700-дөй окуучу катышты. Билим берүү тармагындагы ушундай жеке курстар менен иштешүү, ошол эле учурда олимпиадаларды жүргүзүү бул окуучуларга жакшы жакшы жагын берет. Себеби мектеп бул негизги базалык билим, ал эми бул кошумча курстар, бул кошумча билим болот да. Окуучулар биринчиден баягы алган билимин жашоодо колдонгонду үйрөнөт, алган билимин ошол келечекте кандайдыр бир идеяны ишке ашырганы же болбосо өз максаттарын орундатканга бул олимпиадалар, бул жеке курстар өтө чоң таасирин берет. Ушундай окуу борборлор окуучуларды тест алганга аябай машыктырып жатат. Себеби 2025 жылы PISA иликтөөсүнө катышканда окуучуга ушунчалык аз убакыт берилет да, бир нече суроодон турган тестти 2 минутка жетпеген убакытта тапшырышка туура келет. Олимпиада этно кыргыз колоритин чагылдыруу менен окуучулар үчүн кызыктуу жана өзгөчө өткөрүлдү. Мугалимдер бул сыяктуу олимпиадалар окуучуларга мотивация берип, агартуучулардын ишин алдыга жылдырууга шыктандырат дешет. Бул ментальный арифметика боюнча айтып кетсем, ментальный арифметика бул эң биринчи балдардын мындай логикалык ой жүгүртүүсүн абдан тез, ылдам өстүрүүсүндө аябай чоң таасирин берет да. Азыркы күнү, бүгүнкү күн биз ушул эң мыкты деген окуучуларыбызды алып келдик. Кудай кааласа чоң ийгиликтерге жетишебиз. 5 жыл аралыгында борбор регионалдык, областтык, республикалык жана эл аралык олимпиадаларды уюштурууга жетишти. Ата-энелер бүгүнкү иш-чарадан окуучулардын ийгиликтерин күтүшүүдө. Бул олимпиаданы биздин мектептен, биздин үй бүлөдөн бир кызыбыз 4-5 жылдан бери катышып келет. Дайыма алдыңкы биринчи местелерди өз күчү менен алат. Мен мугалим катары да, атене катары да келдим. Өзүмдүн окуучуларымды, балдарымды алып келдим. Бул олимпиада, биз менталдык олимпиадага катыштык. Менталдык арифметика балдардын эске тутумун жакшыртат экен, анан тез бат эсептөөгө, эркин ой жүгүртүүгө шыктандырат экен. Өлкөнүн бир топ аймагында Билим жана Элим министрлигинин лицензиясы негизинде курстарда жүргүзүп келген Premium School интеллектуалдык билим борбору 2019 жылдан бери иш алып барып келүүдө. Бир нече областтардан миңге жакын катышуучулар келип отурат. Анын ичинде англис тил, орус тил, менталдык арифметика, шаар окуу, кыргыз тил боюнча олимпиадалар башталды. Бул жерде 6-16 жаш курагында балдар үчүн атаандаштык болуп жатат. Олимпиаданын жеңүүчүлөрүнө баалуу белектер ыйгарылат, кийинки масштабдуу иш-чара жай айларында уюштурулат. Гүлжан Ажыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош шаары.